саламатсыңарбы бүгүн силер менен ғайрадан химия предметин оқу үйрөнүүнү андан ары уланталык анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасына көңүл бурсаңар темасы аммиак бұл сабақта сілер аммиактын молекуласының түзүлүшү жана физикалық касиеттери менен таанышасыңар аммиактын физикалық жана химиялық касиеттерине тажырбадан байкоо жүргүзөсүңөр анда эмесе азыр силер менен сабактын биринчи мақсатында көрсөтүлгөндөй аммиактын формулалары менен таанышып алалы көңүл бурсаңар аммиактын молекуласынын түзүлүшү биринчи молекулалық формуласы менен таанышалык н H3 бұл формулада азоттун бир атомына сутектен 3 атомы туура келерін көріп турасыңар ал эми структуралық структуралык формуласы сүрөттө көрүп турасыңар азоттун бир атому 3 химиялық байланыш арқылы сызыкча менен бегіленіп, сутек менен байланышып демек азот үч валенттүү экендигин көрө аласыңар аммиактын электрондук формуласын жазалы анда азот 3 жупсуз электрон менен үч суутектин атому менен байланышып үч химиялык байланышты түзүүгө жөндөмдүү экендигин көрүп турасыңар демек электрондук формулада химиялық байланыштын саны жуп электрондордун саны менен көрсөтүлгөн үч жуп электрон менен көрсөтүлүп турат ошондой эле аммиактын масштабтуу моделин көрүп турасыңар молекуланы көз менен көрүүгө мүмкүн эмес болсо дагы салыштырмалуу түрдө чоңойтулган масштабтык модели менен көрсөтүүгө болот анда көк түстөгү азот ак түстөгү суутектин үч атому көрсөтүлүп жазылган силер азыр көрүп турган баардык формулада структуралык формула электрондук формула масштабтуу модель жана Молекулалық формуласында азоттың 1 атомына сутектің 3 атомы туыра келерін көріп тұрасыңар. Емін үчүн азоттун 1 атомы сутектің 3 атомы менен байланышыға жөндөмді болды кен. анда бұл суроого жооп алу үшін азыр менен азоттун жана сутектің сұртқы катмарындагы валенттік электрондорун жазганды эске салалы көңүл бурсаңар азот мезгілдік таблицада 2-ші жағашқан, 5 інші топтың негізгі топчосында жағашқандығын еске анда анын ең сұртқы қатымарындағы валенттік электрону 2S2, 2P3 деп жазылардың білеуіз. S атомдығы арбиталында 2 электрон, P атомдығы арбиталында жүпсіз 3 электроны бар екен. Наушондықтан ал 3 жұпсус электронын бегілеп жасқандығын электрондық формуладан көрдіңіз ал эми тектиги болсо биринчи мезгилде жайгашкан биринчи катарда ошондуктан анын электрондук формуласын жазганда бир с бир деп жаздык демек жупсуз электрондун саны бирөө мына ошол себептен анын электрондук формуласын жазууда азоттун атомун жазып үч жупсуз электронун үч чекит менен жалгыздан белгилеп ал эми экинчи тарабына жуп электронун өзүнчө белгиледик ал эки эс атомдук орбиталындагы жұпташкан электроны болып саналады. Мына осы себептен азоттың 1 атомына сутектин 3 атомы тура келет. Анткени 3 жұпсыз электроны 3 сутектің менен байланысқанда, мына сілер көріп тұрасыңдар, 3 химиялық байланыш түзүлөт Егер болсо, 3 жұп электрон пайда болот. Бірок есіңізде болсын, аммиактың молекуласында азоттың сыртқы бардығы 8 электрону бар. Олардың 3 сутектің атомдору менен жупташканда пайда олды. ал эми жүп электрон азоттың өзінің бөлүнбөгөн жүп электроны олып саналады. мына ошондуктан анын структуралық формуласын түскенді. Азотты жазып 3 жүп электронды 3 сызықча менен белгилеп ал эми жүп электронды электронду өзүнчө чекит менен белгилеп алдык азыр бұл молекулалық формуласының жардамы менен аммиактын молекуласындагы азоттун атомы сп үч гибридтешүүсүнө жөндөмдүү деген эске салалык силер сүрөттөн көрүп тургандай гибридтик булуттардын үчөө сары түстөгү шар формасындагы сутектин атомдорунун электрондук булуттары менен капталышып 3 сигма байланышын же коваленттик байланышты пайда кылууга жөндөмдүү ал эми төртүнчү гибридчи ал болсо эч кандай суутектин атому менен байланыша алган жок азырынча аммиактын молекуласында бир азоттун атомындағы үч гибридтик булут 3 үч сутектин менен байланышып 3 коваленттик байланышты түсті. ал эми бул жуп электрону бар гибридтик булут же болбосо сілер көрүп тұрған структуралық формуладагы жуп электрон бұл донор кызматын аткара алат башкача атомдық орбиталы бош болған атомдордон орын алып донор қатарында химиялық байланышты түзе алады. анда азыр менен аммиактын молекуласынын донор акцептордық байланыштын пайда қарап қарап көрөлүк Бұл аммиак структуралық формуласында 3 суутектин атомменен менен байланышты ал 1 бир электрону ал сутек ионының же сутек протонын деп татайыз, бош атомдық орбиталына берип донор ал эми суутек болсо акцептор боло алат мына көңүл бургула аммиактын молекуласындагы жуп электрон донор ал эми иону же протон акцептор болуп саналат анда анын формуласын мындай кылып жазабыз биринчи аммиактын өзүнүн структуралык формуласын жаздык кийинки тарабынан дагы бир сутектің атомун бир химиялык байланышты қойып жазабыз Бұл байланыш башқа байланыштар сияқты өле сигма байланышын пайда қалады. демек азоттың атомы төрт суутектин атому, атому менен байланышып төрт химиялық байланышты түзді. Бұл формуланы чарчы ашаға алып сыртына плюс зарядын қоябыз. пайда болгон ион аммоний иону деп аталады. Аммиактың молекуласы суутектин протонын қошу алып аммоний ионун пайда кылды Азір анын аның жиынтықталған формуласын жазалы. Аммиак NH3 деп жазылады. Аммиактың молекуласы сутектің ионын қошу алып, же байланышып NH4 деген аммоний ионын пайда кетуге жөндөмдіген. Аммоний ионын чарчағаша қалып сыртына сутектің оң зарядталған ионын қойып жастық. Аммиак NH3 аммоний ионы NH4 анда силер бул алган маалыматтарыңардын баардыгын түшүндүңөрбү билимиңерди текшериш үчүн алдыдагы суроого жооп берүү менен ойлонуп көрсөңөр аммиактын молекуласында химиялык байланышты түзүүгө канча электрон катышты суроону дагы бир жолу окуйм аммиактын молекуласында химиялык байланышты түзүүгө канча электрон катышты мен силерге жоопторду сунуштайын биринчи жооп алты электрон экинчи жооп сегиз электрон силер азыр 6 электрон 8 электрондун жайгашкан ордун жогорудагы электрондук формуладан да көргөнсүңөр силер суроонун максатына көңүл бургула аммиактын молекуласындагы байланышты түзкөн электронду гана санап айтышыңар керек экен анда мен туура жоопту сунуштайын өзүңөрдүн билимиңерди текшерип көрсөңөр туура жооп биринчиси 6 электрон катышты эмне үчүн мына азыр эстегиле электрондук формуланы анда суутектин 3 атому азоттун 3 жупсуз электрону менен баардыгы үч жүп электронды тағыра айтсак бардыгы алты электронды катышып үч химиялык байланышты түзүүгө кеткен ал эми кийинки жуп электрон болсо азырынча байланышты түзүүгө катышкан жоқ. биз аны донор деп айттык мына ошол себептен туура жооп биринчиси алтынчысы болуп саналат бирок балдар эсиңерде болсун аммиак бирикмесинде азоттың ғычқылану даражасы дайыма минус 3 көбар бар. Аңткені ал 3 сутектіні атомынан 3 электронды алды. Ошын дойлі, амони ионында дағы азоттың ғычқылану даражасы минус 3 көбар бар. Емін үшін, аңткені азот 4 сутектіменен байланыш қаныменен 3 сутектіні атомынан ғана 3 электронды алып, минус 3 ғычқылану даражасына е болады. Алеме 4-інші сутектен ал с донор акцептордук байланыштын эсебинен пайда болгон байланыш мына ошондуктан эсиңерде болсун аммиак аммоний ионундагы өзгөчөлүктөрү бул жерде формулада наш үч нш төрт деп жазылат ал эми окшоштуктары экөөнүн тең кычкылдануу даражасы минус үч минус үч деп жазылат келгиле анда бул сүйлөмгө көңүл бурсаңар аммиактын молекуласы суутек ионун кошуп алууга жөндөмдүү зат болгондуктан негиздик касиетке ээ болот негіздік деге, деген эмне экендигин білесіңдер. анда жазалық. NH3 аммиак HOH, о же менен байланышып сутектік тектік эсебинен nh NH4OH, же аммонидың гидроксидин пайда кылат бирок аммонийдин гидроксиди ал қайра ажырап аммиак жана суыны пайда кылат мына ошондуктан дайыма кескін жыттуу аммиак газы жыттанып тұрат. бирок анын суудагы аз санда болса дағы н аш төрт плюс деген аммонийдин катионун жана о аш минус гидроксид аниондорун пайда кылууга жөндөмдүү болгондуктан ээритменин чөйрөсү щелочтуу чөйрөгө ээ болот бул учурда паштын мааниси жетиден жогору болот эгерде шелочтуу чөйрөгө ээ болсо албетте анда лакмус кагазын көк түскө ал эми фенолталеиндин эритмесин малинанын түсүндөй же күлгүн кызыл түскө өзгөртө алат анда азыр силер менен аммиактын суудагы ээрүүсүн тажрыйбадан чогуу көрөлүк силер тажрыйбада көрүп тургандай жыйырма градус цельсияда же комнаталык температурада бир литр сууда жети жүз литр аммиак эрийт мына ошондуктан аммиак менен суу аракеттенишкенде аммиак сууда эң жакшы эригендиктен бул учурда колбадагы басымы төмөндөп ал эми фенолфталеин кошулган суу басымдын айырмасынын таасиринен аммиак толтурулуп жаткан колбага көтөрүлүүгө шарт түзүлөт аммиактын суудагы ээритмеси щелочтуу мына ошол себептен фенофталин кошулган суыны түсі ашық күлгін түскө же анықындай түскө өтөт анда азырқы тажрыйбаны сүрөттөр менен дагы бир еске салалық, салалык Сер сүрөттөн көрүп тұрғандай колбага 1 литр суу 700 литр аммиак менен реакцияга кире тұрғандығын айттық. демек колбаның ішінде 700 литр аммиак топтолған. ал эми идиште кристаллизаторда фенофталин су құйылған. феофтаин куюлган учурда суунун эритмеси нейтралдуу болгондуктан түссүз эритме болот качан гана реакция башталганда аммиактын суудагы эритмеси щелочтуу чөйрөгө ээ болгондуктан фенолфталеин кошулган суунун түсүн ачык күлгүн түскө өзгөрттү же маленаныкындай түскө өзгөрттү мына ошондуктан бул жерде эритмеде наш төрт плюс аммоний катиону жана о аш минус гидроксид аниондору бар деп жыйынтык чыгарсаңар болот экен азыр силер менен физикалық физикалык касиеттерине шығаралық. чыгаралык аммиак түссіз, кескін жетту газ суда жақшы эрий тұрғандығын азыр тажырбадан көрдіңір. демек 20 градуста комнаталық температурада 1 литр суда 700 литр аммиак газы эрийт экен аммиакты сілер ар кандай қатарында катарында колдонуп жүрсөңөр керек Егер де бұл бул сыртын окусаңар аммиак же нашатыр спирти деген ат менен белгилөө эсиңерде болсун аммиак суусу нашатыр спирти деген ат менен медицинада белгилөө нашатыр спирти медицинада көп мақсаттарда колдонулат мисал катарында эгерде оорулуу адам эсин жоготуп жыгылган учурда же операциядан ойготуу учурунда мына ушул нашатыр спирти атайы нымдалған таза кездемеге же кандай пахтага сеңіріп алып тұрып, аны мұрынға жақын алып келүү менен дүүлүктүрүү аркылуу шарт түзөт же ушул башқа мақсаттарда дағы нашатыр спирти медицинада көп колдонулат азыр силер менен аммиак газы малымат маалымат алып өттік. ал эми аммиак газын шартта қантип алуға болот Сілер алдыдағы тажрыйбада қайсы заттар аракеттенишкенде жана қандай жол менен аммиак газы алынып жатқандығына қылдат байкоо жүргізіп отырсаңар анда тажрыйбага көңүл буралык тажрыйба үчүн аммонийден хлориди алынды жана кальцийдин гидроксиди алынды Бұл эки затты бир аз өлчөмдө атайын идишке салып аны майдалап аралаштырып аралашмасын алдын ала даярдап алабыз даярдалган аралашма куйгучтун жардамы менен пробиркага салынат пробирканын оозу газ өткөрүүчү түтүккө бекитилип штативке жайгаштырылат штативке ыңгайлуу жайгаштырылып алынгандан кийин бул аралашманы ысытуу керек газ өткөрүүчү түтүктүн оозу төмөн каратылып жайгаштырылган пробиркага тосулду аммиак газынын пайда болгондугун кантип билебиз затты ысытканда аммиак газы топтолгондугун лакмус кагазыдын өңү көк түскө өткөндүгүнөн билүүгө болот анда бул тажрыйбада реакциянын теңдемеси кандай жүргөндүгүн эске салып жазганды үйрөнөлү көңүл бурсаңар силер азыр шарттуу түрдө азыркы тажрыйбанын схемасын сүрөтүн көрүп турасыңар кальций о ш эки кальцийдин гидроксиди н ш төрт хлор аммонийдин хлориди менен реакцияга кирди бул жерде алмашуу реакциясы жүрөт дедик анда теңдемесін жазалы кальций деп жазалы NH4 хлор и, тузды жастық. Реакцияның натыйжасында эмне пайда олды. алмашуу реакциясы жүрсө анда албетте бул жерде кальцийдин хлориди жана NH4 төрт о аш алынат теңдемени теңдеп коелу екі деген коэффициентти коюп анткени көңүл бұрсаңар, NH4 оаш нашатыр спирти ал эми кальций хлор кальцийдин хлориди деген туз алмашуу реакциясынын натыйжасында алынгандыгын көрүп турасыңар бирок шатыр спиртин биз жогоруда айттык туруксуз учма суюктук ал тез эле ажырап NH3 деген аммиак газына жана H2O сууга ажырап кетет NH3 аммиак газды жогору караган стрелка менен газ экендигин белгилеп жазабыз эмне үчүн сүрөттө көрсөтүлгөндөй пробирканын оозу төмөн каратылып жайгаштырылды анткени аммиак газы абага караганда жеңил силер билесиңер абанын массасы салыстырмалы түрді 29 деп алынат Әлеме эми аммиак қын эсептесеңер азоттуку он 14, сутектігі 3 баардыгын кошсок 17 олып кен. Нашындықтан мына ошондуктан төмен қаратылып жағаштырылды. каратылып жайгаштырылды азыр силер менен аммиактын күкүрт кислотасы менен болгон бай байкоо жүргүзүп көрөлү кислотасынан бир аз алып аны пробиркага толтуруп құйып алабыз кислота қойылған пробирканы алсырақ жайгаштырып қойылы. анткени аммиактың соус менен реакция абдан тез жүрөт ошондуктан реакция башталып кетпеш үчүн азыр алсырақ қойдық. азыр болсо аммиак суусун же нашатыр екінші экинчи пробиркага толтуруп толтырылған толтурулган пробирканы кислотанын жанына жақын койсок реакция тез эле башталат ак түтүн пайда болот Бұл аммонийдин сульфаты деген туз мына азыр реакциянын башталып жатқанын көріп жатасыңар Екі затты аралаштыра электе азырынча ортосына тосмону қойып қойылы. андан кейін талчалардың башына ә, атайын кейбесменен менен оролгон талчаларга экөөнү тең малып көрүп жақындатсақ жакындатсак нымдап алып тұрып, анда ақтүтін түтүн аммонийдин сульфаты пайда болот силер азыр тажырбадан көрдүңөр ак түтүндү пайда кылуу менен аммонийдин сульфаты пайда болду анда реакциянын теңдемесин жасалы аммонийдин гидроксиди нш төрт о аш деп жазылат күкүрт кислотасы аш эки со төрт деп жазылат реакциянын натыйжасында суу бөлүнүп чыгат жана аммонийдин сульфаты деген туз салынат туздун формуласын жазганда аммоний ионун жазып гидроксид тобунун ордуна со төрт сульфатты жазабыз эки деген индексти коебуз себеби эсо төрт эки валенттүү ошондуктан эки амоний тобун байланыштыра алат ошондуктан формуланы жазганда кашаны алып анын сыртына эки деген индексти жазып туруп со төрт деп жазабыз жана сууну бөлүп чыгарабыз келгиле анда молекулалык теңдемесин түзгөндү үйрөнөлүк амонийдин гидроксиди нш төрт о ш деп жазылат күкүрт кислотасы ш эки so төрт реакциянын натыйжасына көңүл бургула нш төрт кашанын сыртында эки деген индексти коюп андан кийин эсо төрттү жазабыз жана сууну бөлүп чыгарабыз теңдемени теңдөө үчүн реакцияга чейинки аммонийдин гидроксидинин астына эки деген коэффициент бердик анткени реакциянын натыйжасында формуланы түзгөндө байкагыла нш төрт кашага алып туруп эки деген индексти койгонбуз ал эми суутек теңдеш үчүн реакцияда эки деген коэффициентти бердик мына азыр силер менен күкүрт аммоний гидроксиди менен болгон тажрыйбасында ак түтүндү пайда кылгандыгын же болбосо аммонийдин сульфатынын пайда болгондугун көрдүңөр ушул сыяктуу эле азот жана туз кислотасы дагы реакцияга киргенде түтүндү пайда кылуу менен реакция, реакция жүрөт бул жерде аммонийдин хлориди аммонийдин нитраты деген туздар пайда болот бул реакциялардын теңдемелерин силер өз алдыңарча жазып теңдеп койсоңор болот азыр болсо аммиак газынын күйүүсүнө байкоо жүргүзүп көрөлү анда бул тажрыйбага көңүл бурсаңар тажрыйбада аммиак газы абада жакшы күйбөй тургандыгын ал эми кычкылтек газында жакшы күйө тургандыгын көрө аласыңар аммиактын сузу куюлган колбадан аммиакты түтүк аркылуу жиберели газ абалындагы аммиак газы эритмеден бөлүнүп түтүк аркылуу жөнөтүлөт ал эми кычкылтек газы газометр аркылуу экинчи түтүктөн жиберилет ээритмени ысытканда аммиак газы тезирээк бөлүнүп чыга баштайт ал эми күйүп жаткан чычала кайра аммиак газын күйгүзүү үчүн тутандырууга керек болот аммиак газы бөлініп шығып жатқан түтік менен кычкылтек газы бөлініп шығып жатқан түтік туташтырылат сыртында диаметрдегі диаметрдегі түтік аркылуу кычкылтек газы жіберіледі, ал эми ичиндеги ичке түтүк аркылуу аммиак газы жиберилет ошентип аммиак газы кычкылтек газында күйүүсүнө шарт түсіледі. аммиак суусу газ тез бөлүнүп чыга Амиактың аммиактын да тездейт эгер кычкылтек газын акырындатсак анда аммиак газынын күйүүсү дагы акырындап барып токтойт анда азыркы тажрыйбадан көргөнүңөрдү төмөндөгү суроого жооп берүү менен ойлонуп көрсөңөр мен силерге реакциянын теңдемесин сунуштайын аммиак газы кычкылтек газында жакшы күйө тургандыгын көрдүңөр азот газы жана суу пайда болот Бұл жерде аммиак газында кычкылдануу даражасы минус үч екен деген ал Алем реакциядан кейін кийин карагыла бара барабар ал қычқыл кычкылтектики осы нольдон минус көтті. өттү теңдемени тең деп сунуштап қойдым. коэффициенттерди өз алдың талкуулап қарап койсоңор болот азыр силер бұл суроонун мақсатына көңіл бургула азот атомында эмне өзгөрүү болду Бірінші жооп алты электронду кошуп алды Екінші жооп калыбына келүү процесс жүрді үчүнчү жооп кычкылдануу даражасы жогорулады төртүнчү жооп кычкылдануу даражасы төмөндөөдө азыр силер туура жоопту тандаш үчүн аммиак газындагы азоттун кычкылдануу даражасы минус үчтөн нольго өткөндүгүн эске салгыла бул учурда азот калыбына келтиргич болот ал алты электронун берет анткени азот касы эн эки деп жазылып жатат бир атом болсо үчтү бермек эки атом болсо алты электронун берип калыбына келтиргич болот туура жооп үчүнчүсү кычкылдануу даражасы жогорулады Сілер менен бүгүнкү сабакта аммиак қасының айрым ғана химиялық касиеттерине тоқтолу өттік, дағы қандай химиялық қасеттерге кіре тұрғандығын, оқу китебиңерден толықтап жазып реакциялардың теңдемелерин жазганды үйрөнсүңөр анда эмесе сілерге бөлінген уақыт менен аяна келіп жетті, еңгі сабакта жылышқанға чейін саламатта тұрғыла.